Жери 9,5 соток болгон ушул үй 50 000 долларга сатылат. Жакшы жери, природный газ бар экен. Көчө тарабынан дарбаза, заборлору баары кылынган. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу үй Шопоковдо жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн бул тараптан Машина базары, Гавриловка, кийин Шопоков, Шопоковдун центральный көчөсү жана Ленина көчөнүн кесилишинен, бул мэрия деген жазуунун жанынан, туугандар, өйдө карай барасыздар. Калинина көчөдө, Калинина 26 даректе үй жайгашкан, туугандар. Туугандар, бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы, дарек Шопоков шаары, Калинина көчөсү, 26 даректе жайгашкан. Участогунун аянты документ боюнча 9,5 соток, фактически, туугандар, 10 сотоктой бар экен. Түштүк жайрандан бул кошунанын заборуга чейин, могу көчө тараптан забор, дарбаза, түндүк чек арасында бул кошунанын гаражына чейин болуп калат. Жол мынакей кенен эле, электр энергиясы бар, прожекторлор орнотулуптур, природный газ бар, туугандар, суу, свет баары бар экен. Шопоковдо мектеп, бала бакча жана башка керектүү объекттер, больницалар баары бар, туугандар. Бир аз ылдыйракта. Андан ары короосуна киребиз. Дарбазадан кирсек, машина койгонго жайы. Бул жерде 6га 9 болгон үй. Бул жагында болсо летний кухня, кухнясы погреби менен, оң жакта мондай тапчан койгонго навеси, сол жакта машина койгонго мондай гараж салынган навеси, алды тарабы стяжка болуптур, туугандар. Так, андан ары силерге азыр биринчи болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Кире бериш мынакей, бул жагында мындай бир бөлмөсү. Батыш тарабынан терезеси. Светти жандырып бир көргөзөйүн. Мынакей, свет өчүк экен. Андан ары бул жагына карай киребиз. Бул жакта ушундай кире бериш жана бул жагында дагы бир мондай спальный бөлмөсү, туугандар. Мынакей, чыгыш тараптан терезе. Мындан карай киребиз. Бул жакта баня, ички тарабында аристондор да бар экен. Андан ары бери карай жүрсөк, кухня, тамактануучу бөлмөсү, ички тараптан раковина орнотуп, суусу чыгарылган, газовый плитасы, полный ылдый жагы погреб. Мына бул жер менен кирип чыксаңыздар болот. Андан ары мынакей, туугандар, үйдүн чыгыш төрүндө кенен ушунча бош жери, жүзүм багы, гүлдөр, мынакей, розалар, бул жакта жаш мөмөгө кирген черешнялар, жер жемиш эккенге жери. Чек ара мына бул кошунанан түз ары карай кетет. Чыгыш чек араны көрүп турасыздар ары жактан, түндүк чек ара мындайынан, туугандар. Төрт бурчтуу туура формадагы жер участок. Жана сиздер үйдүн времянканын арт тарабынан да кааласаңыздар кирип чыкканга, заезд кылып ушундай кенен жайы бар экен. Так, документтер боюнча айттык: кызыл китеп, техпаспорт, керектүү документтин баары ээсинин колунда. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Баасы 50 000 доллар. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Ээсинин номери 0507 04 03 63, 0507 04 03 63. Лайктан басыңыздар, ушундай жүздөгөн дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.